Assalamualaikum Kırgızstandıklar. Bugün bunaki Fransiyalık okumuştu. Kim ile atı? Yan. Yan Mırza. Kel oturat. Yan Mırza. Şu Gidregöl boyunca aytıp berseniz. Да, это гидрогель, это не гидрогель, это удобрение, киргиз удобрение. Так что есть гидрогель, но есть тут уже другой материал там. Et 2 грамм держит 0,5 литров вода. Потом это solide вода. Et на помидор, например, на маленькая девия помидор, 2 грамм это хватит. Это все, чем нужно уже. Я закрылся, вот оркарился. Был гидрогель... Ошол өсүмдүктүн түйүнү тамырынан төмөнүрөк жерге жайгаштырылат да башында эле. Анан кийин үстүнөн суугарганда ошол суунун нымдуулукту узак мөөнөткө кармаганга мүмкүнчүлүк берет. Мисалы үчүн 2-3 грамм эле 5 литрден ашык суу мүмкүнчүлүгүн кармап турат. Кармап болот, э? For the home plant. Бул үйдөгү өсүмдүктөр үчүн. Гүлдөргө экен да бул, э? It looks like sugar. Alors there is a spoon with 1 gram, 3 gram. But here the recipe is so small, so I will put just a little longer, like that. Бул кашык 1 грамм, анан экинчи жагы 3 грамм. Ал өтөгө болуп калган үчүн мен колум менен алып. You see that? Мына көрүңүздөр туугандар, ашып кетсе бир I will put water and it will turn into after 30 minutes it will turn into gel after 30 minutes. So it has to. Азыр эксперимент кылып көрүп атабыз. Аз гана салдык көрдүңүздөр. Эми сууну куйдук. 30 мүнөттөн кийин гелге айланат экен суу. Бул 30 мүнөттө чоңоюп шарык болуп калат экен да азырчы. Бир 30 мүнөттөн кийин. 30 мүнөттөн кийин татабыз. Туугандар 2040 жылга барганда Кыргызстаныбыз дагы Дубай сыяктуу чөлгө айланып кетиши мүмкүндүгүн көрсөтүп атат азыр. Суу тартыштыгы мына ушундай нерсеге алып келиши мүмкүн. Ошону айтып атат. Профессор айтып атат бул жерде. Мына ушул кызыл менен белгиленген жерде 80%га чейин суунун тартыштыгы болот. Анткени мөңгүлөрдүн эрип кетишинен улам токтогул суу сактагычында көрүп атпайбызбы анын ылдыйга түшүп баратышы. Жылдан жылга суу азаят, анан Кыргызстанда дагы ушул суунун көйгөйү башталат деген ойду айтып атат. Бир түп помидорго 2 грамм гидрогель салынат. Мына ушул гидрогель өзүнөн 250 эсе көп сууну өзүнө сиңире алат экен. Силер менен багыс түрү Кыргызстан каналы болду. Тынч аман болуңуздар туугандар.